кыргызстанга кум шекер кант тросниги жана суу майды алып кирүүдөгү баажы алымы менен кошумча нарк салыгын токтотуп туруу мөөнөтүн узартуу боюнча токтом долбоору иштелип чыкты биринчи июлдан тарта еаэб өлкөлөрүнөн импорттолган бир катар товарларга кошумча нарк салыгы токтотулган болчу анын ичинде биринчи июлдан отуз биринчи августка чейин кум шекер жана өсүмдүк майын өлкө аймагына алып кирүүдө салык жана бажы төлөмдөрү жагынан жеңилдик алган мындан улам айыл суу чарба жана аймактарды өнүктүрүү министрлигиндек шекер өндүргөн заводтун кумшекерди импорттоочулар менен экономика жана финансы министрлигинин өкүлдөрүнүн жолугушуусу өттү анда үч жыл катары менен аба ырайынын шарты жакшы болбой жаткандыктан кант өндүрүүнүн көлөмү дүйнө жүзү боюнча азайып кеткени айтылды андыктан кант импорттоо үчүн баажы алымы менен товарларга кошумча нарк салыгын нөл пайыз менен калтыруу мөөнөтүн отузунчу сентябрга чейин суумайга бул мөөнөттү жыл аягына чейин калтыруу жагы сунушталды өлкөгө еаэб жана үчүнчү өлкөлөрдөн кант импорт тону каалагандар айыл суу чарба жана аймактарды өнүктүрүү министрлигине кайрылса болот